Улуу Курман айт майрамы дүйнө жүзүндө эң эле массалык түрдө майрамдалып келген күндөрдүн сап башында турат. Бирок быйыл пандемиялык шартка байланыштуу Курман айт майрамын белгилөө эрежелери өзгөрүүгө аргасыз болду. Дүйнө өлкөлөрүндө ар түрдүү чектөөлөр киргизилди. Мисалы, Россиянын Москва шаарында жыл сайын 300 миңдей мусулмандар мечиттерге чогулуп Курман айт намазын окуп келген болсо, бул ирет чогулууга уруксат берилген жок. Болгону 10-15 гана дин өкүлдөрү мечитке келип намаз окушту. Калган мусулмандар үйлөрүндө, каалоочулар онлайн түрүндө уюштурулган Курман айт намазына кошулуп окууга гана мүмкүн болду. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يسر ولا تعسر اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا نرجو رحمتك ونخشى عذابك. Бири-бирибизге боорукерлик кылып жашайлы. Мына ислам диндин баалуулуктары. Кыргызстанда да Курман айт намазы мечиттерде жана аянттарда окулган жок. Муфтият элди үй кыдырып айт табууга чакырып, COVID-19 инфекциясынын жайылуу коркунучу бүтө электигин жана илдеттин мындан ары күчөп кетүүсүнө жол бербеш керектигин белгилеген. Себеп дегенде учурдун талабы ушул. Анткени мамлекетибиздин коопсуздугу, элибиздин саламаттыгы дайыма биринчи орунда турат. Өзбекстанда да Курман айт майрамы белгиленди. Бирок карантиндик эрежелерди бекем сактоо жагына өзгөчө катуу талап коюлду. Мечиттерде жана аянттарда массалык түрдө намаз окулган жоктугу кабарланды. Тажикстанда да санитардык эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу Курман айт майрамын толук кандуу белгилөөгө уруксат берилген жок. Мечиттерде айт намазы окулбады. Жарандарга майрамдык иш-чараларды уюштурууга да толугу менен тыюу салынды. صورتی کرونا تغییرات نرخ‌ها در بازارهای جهانی مالی و اشیاء و تمایل رشد ساحه‌های اقتصادی ملی Казакстанда да дал ушундай тартип өкүмүн сүрдү. Бул өлкөдө курмандык кылуунун эрежелери да өзгөрдү. Курмандык союу жөрөлгөсү онлайн түрүндө ишке ашырылды. Каалоочулар үчүн дин башкармалыгы тарабынан атайын портал иштетилди. Все остальное сделают уполномоченные представители Духовного управления мусульман. Быйыл пандемиядан улам ажылыктын саны да чектелди. Падышалыктын бийлиги 90 жылдык тарыхта алгачкы жолу чет өлкөлөрдөн зыяратчылардын келишине тыюу салды. Орундардын 30% пандемияга каршы күрөштө биринчи катарда турган медицина жана коопсуздук кызматкерлерине бөлүндү. Өткүрбек Рахманов, Регион.